Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым. Азыр биз жазуу сабагын баштайбыз. Бардыгыбыз дептерибизди, калем сабыбызды алып түз отуруп алабыз, балдар. Мынакей балдар, сабак башталганда өзүнүн отуруу эрежеси бар. Карасаңар балдар, биринчи бетте кыз менен баланын отурганын көрдүңөрбү? Түптүз жашнакай болуп, бүкүрөйбөй отурат. Ал эми экинчи жакта сүрөттөргө карагачы, кыйшайып, жатып алып, отура калып, бүкүрөйүп жазып атат. Булардын бардыгы туура эмес. Биз жазуу сабагына дайыма башыбызды өйдөрөөк кылып туруп, ийинибизди түз кармап, мына биринчи турган кыз менен баладай болуп отуруп алабыз, Түшүнүктүү болдубу? Эгерде мен силерге дайыма айтып келем, кыйшайып, бүкүрөйүп, жатып алып окуучу жазып окуса, анда биздин белдерибиз ошо кыйшайып өсүп калышы мүмкүн. Көрдүңөрбү балдар, мынакей. Демек бизге абдан көзүбүзгө дагы зыяндуу экен. Кана түз мына кыз менен окуучудай болуп түз отуруп алабыз, Эми балдар, мынакей туура отуруу, туура эмес отуруу. Жагымдуу маанай түз алалы балдар сабакта баштаарынан мурун. Кана келгиле китеп ачалы, жалкоолуктан качалы, ата эне менен биригип, шар окуп сулуу жазалы, билимге дайым умтулуп, билбейли балдар капаны дейт. Жактыбы силерге балдар? Азаматсыңар. Биздин алтын эрежебиз. Сабакка активдүү катышабыз, туура катасыз сулуу жазабыз, мугалимдин сөзүн угабыз, убакытты туура пайдаланабыз. Азаматсыңар. Эми балдар, бүгүнкү жазуу сабагынан өткө турган темабыз баш жана кичине тамгалар. Биздин сабагыбыздын максаты алфавиттеги тамгалардын иретин билебиз. Кандай сөздөр баш тамга менен жазыларын үйрөнөбүз. Адабий тилдин ченемине ылайык туура сүйлөөгө калыптанабыз. Биздин бүгүнкү сабагыбыздын максаты ушулар. Алфавиттеги тамгалар баш жана кичине болуп экиге бөлүнөт балдар. Энчилүү задаттооштор жана ар бир жаңы сүйлөмдүн биринчи сөзү дайыма баш тамга менен жазылат. Мисалы үчүн Чыңгыз Айтматов. Мынакей. Эмне үчүн чоң тамга менен жазып атабыз? Анткени бул энчилүү задаттоочу. Адамдын аты жана фамилиясы болуп жатат. Ошон үчүн балдар баш тамга менен жазылат экен. Акылай. Курманжан датка көчөсү дейт. Акылай деген кыздын аты, демек биз буну дагы чоң баш тамга менен жазат экенбиз. Анткени адамдын аты. Курманжан датка көчөсү дейт балдар. Энчиленген көчөлөрдүн, шаарлардын, айылдардын аттары дагы баш тамга менен жазылат экен. Талаш шаары. Эгерде балдар эки үндүү тыбыштан башталып калса, мисалы үчүн, ошол сөздүн бирөөсү гана эмне болот экен? Баш тамга менен жазылат экен. Аалам дегенде, көрдүңөрбү? Уулум деген сөздүн дагы эки үндүү тыбыш катышкандыктан бирөөсүн чоң тамга, баш тамга менен кылат экенбиз, дагы экинчисин кичине тамга менен жазып атабыз. Эрден деген сөз бар, Эрден секирди деген сөздөр болот го. Мынакей эрден деген сөзүн дагы биринчи баш тамгасы созулма энин биринчиси баш тамга менен жазып атабыз. Эми сүйлөмдү баштаганда дагы жазып жатканда баш тамга менен жазабыз. Мисалы үчүн сүйлөмдү айтайын. Жаз мезгили келди. Күн жылый баштады. Демек сүйлөмдү баштап атканда дайыма баш тамга менен жазат экенбиз. Түшүнүктүү болдубу? Балдар, эсиңердеби? Сүйлөмдүн аягына эмне коебуз? Азаматсыңар, чекит коюлат. Эми балдар, дептерибиз менен иштегенди баштайбыз. Бардыгыбыз дептерибизди, калем сабыбызды даярдап алабыз. Азыр биз сөздүк диктант жазабыз. Карагыла. Зарина, аю, каракол, вагон, жоомарт, аалы, чүй, жоолук. Кана, ушуларды биз азыр тууралап жазабыз. Кайсы сөздөр баш тамга менен жазылат, кайсы сөздөр кичине тамга менен жазылат экен, тууралап жазгыла. Убакыт кетти. Жазып баштадык, сулуу жазабыз балдар. Катасыз жазабыз. Булгабай жазабыз. Эми балдар текшеребиз. Кана? Мына текшеребиз. Жазган сөздү текшеребиз. Зарина деген сөз чоң тамга менен жазылат экен. Анткени адамдын аты. Аю кичине тамга менен жазып атабыз. Анткени ал энчилүү задаттоочу эмес.
Каракол. Каракол деген шаардын аты, Демек, муну дагы баш тамга менен жазабыз. Вагон. Вагон дегенди кичинекей тамга менен жазабыз, анткени бул жөнөкөй эле сөз. Жомарт. Бул дагы баш тамга менен жазылат, анткени адамдын аты. Аалы. Бул дагы чоң тамга менен жазылат, адамдын аты. Чүй. Чүй облусу деп коебуз, Бул дагы областтын энчиленген аты, бул дагы чоң тамга менен жазылат. Жоолук. Бул болсо кичинекей тамга менен жазылат экен. Текшерип алдыкпы балдар? Азаматсыңар. Эми балдар эсиңерде туткула. Адамдын, айбанаттардын, жер суунун энчилүү аттары ар дайым баш тамга менен башталып жазылат. Түшүндүңөрбү? Жаттап алабыз, дайыма эсибизде сактайбыз, эч убакта унутпайбыз. Мисалы, Айтматов Чыңгыз. Демек, бу дагы баш тамга менен. Ысык көл, Тайтору, Гүлсарат. Демек, энчиленген аттар, жер суунун аттары дайыма баш тамга менен жазылат экен. Түшүнүктүү болду? Муну жаттап алабыз, балдар. Экинчи тапшырма, балдар. Манас, Алмамбет, Аккула, Айсарала, Талас, Нарын. Булар дагы энчилүү задатоштор. Силер болсо ушуларга сүйлөм түзөсүңөр тапшырма, Эми үчүнчү тапшырма. Баш тамгалар менен жазылган сөздөрдү ойлонуп жазабыз. Силер ойлоносуңар. Баш тамга менен кайсы сөздөрдү жазабыз? Ойлонуп, мага тапшырманы аткарып бересиңер. Төртүнчү тапшырма. Жаз мезгили боюнча аңгеме түзгүлө. Буну мен үйгө беремин. Бул боюнча тапшырма деп жазасыңар дагы, үйгө тапшырма деп. Жаз мезгили боюнча 6 сүйлөмдөн болгон кичинекей аңгеме түзүп бергиле. Түшүнүктүү болдубу? Жаз мезгили силерге жагабы, балдар? Азыр кайсы мезгил келди? Жаз мезгили келди. Кандай эмесе, жаз мезгили жөнүндө 6 сүйлөмдөн ашпаган кичинекей аңгемебизди үйгө тапшырмага жазып бересиңер. Эми балдар, бышыктоо үчүн суроолор. Алфавитте эмнени айтат экенбиз? Алфавитибизде канча тамга бар экен? Баш тамгалар кандай жазылат экен? Созулма үндүү менен келген энчилүү аттар кандай жазылат экен? Ушул суроолорго мындай эле жазбай деле жооп берсеңер болот видеодон, өзүңөр үнүңөр жаздырып. Рефлексия. Балдар, бүгүнкү тема барыңарга түшүнүктүү болду? Эгерде теманы баарын түшүндүм дегендер жашыл менен тегеректеп коюп койсуңар. Сабакка бир аз кыйналдым дегендер сары тегеректеп коесуңар. Сабактан эч бир нерсени түшүнгөн жокмун, мен үчүн кыйын болду дегендер кызыл менен тегеректеп койгула, мен билип алайын, Дептерибиздин эң астына. Үйгө тапшырма, иш дептерди иштейбиз. Кече 17 бетти бердим эле, бүгүн 18 бетти берем. Анда эмесе менин бүгүнкү жазуу сабагым бүттү. Силерге чоң рахмат көңүл бурганыңарга. Мен силерге ишеnemин. Тапшырмалардын баардыгын сулуу, катасыз, булгабай, жакшынакай кылып саат 6-га чейин бүтүрүп, эртең болсо эс алуу, эртең деле биринчи күнгө чейин бүтүрүп берсеңер болот. Силерге тапшырма. Анда эмесе мен силердин тапшырмаңарды Telegram аркылуу личкаман күтүп алам. Анда эмесе сак саламатта болуңар.